Мындан ары бардык билим берүү мекемелеринин директорлору конкурстук негизде дайындалат. Муну менен катар эле жалпы агартуучулар милдеттүү түрдө аттестациялык кароодон өтөт. Бул процесс окуу жылдын соңунда, тагыраагы жайкы каникул учурунда жүргүзүлө баштайт. Билим берүү жана илим министри Алмазбек Бейшаналиевдин айтымында, жыл аягына чейин ар бир облус, райондордо тармактык оптимизация жана модернизация иш-чаралары дагы жүргүзүлөт. Мурда метод кабинеттердин ичинде мамлекеттик кызматкерлер эмгек тең болсо, мындан ары ар бир орто мектепте окутулган предмет боюнча бирден жетектөөчү адис бир штат менен өзүнүн мектебинде бир штат менен мугалимдер болмокчу. Булар ошо райондун же шаардын билим берүү башкармалыгында иштейт. Бул ошол предметтин сапатын көтөрүү максатында ушундай бирдиктүү саясат жүргүзөлү деп жатабыз. Мугалимдердин айлыгы кечээтен тарта категориясына жараша 50%'dan 100%'ga чейин көтөрүлдү деген сүйүнүштүү кабар угулду. Буга кошумча жогорку окуу жайларында билим алып жаткан болочок педагогтордун дагы стипендияларын жогорулатуу каралууда. Мунун максаты жогорку классификациядагы мугалимдерден түзүлгөн жаңы муунду даярдоодо ведомствонун жетекчиси Бейшаналиев. Биз мугалимдердин дагы сапатын көтөрүү боюнча бир катар талаптарды коймокчубуз. Биринчиден шарт түзүү багытында жогоруда белгиледик биз педагогикалык багытта окуган студенттердин стипендияларын көтөрүү, ошо педагогикалык багытка келген баягы порог балдар бар, билесиздер, өтүүчү балдар, ошо эркелерди жалпы республикалык тесттен көтөрүү маселеси, алардын кайра окуу боюнча усулдук методикалык бирикмелерин алмаштыруу жаңы талаптарга жараша, мындайча айтканда жаңы муундун мугалим даярдоо маселеси турат. Агартуучулардын иш сааты азайтылат, жүктөмдөрү кыскарат. Муну менен мугалимдин кесиптик деңгээлин көтөрүүгө басым жасалат. Бул учурда алардын айлык акысы кыскарбайт, ошол бойдон сакталат. Эмгек маянасы акылаттык негизде төлөнөт. Бирок мугалимдерден кыскарган саат балага кошумча билим берүүгө жумшалат. Министр белгилегендей, мектептерде түрдүү ийримдер, бир катар кесипке даярдоочу сабактар кирет. Буга атайын кесипкөй чевер мугалимдер тартылат. Жакынкы бир айда билим берүү жана илим министрлиги билим берүүнүн бирдиктүү стандартын жарыялайт. Мында 12 жылдык окуу программасы камтылат. Дегенибиз мектепке чейинки даярдоо жылын окуу жылына кошуу каралат. Мындай ыкма дүйнөлүк практикада кеңири колдонулуп келет. Белгилүү болгондой, Кыргызстандан башка өлкөгө барып жогорку билим алууну көздөгөндөргө кээде кыйынчылыктар жаралып калат. Анткени биздеги аттестатта 11 гана жылдык деп көрсөтүлөт. Ошо көп мамлекеттерге барганда Кыргызстандагы билим 11 жылдык экен деп 12-нчи жылды же толуктатып окутушат, же кандайдыр биздин министрликтен ошо далилдеген справкаларды талап кылышат. Ушул билим толук деген маанидечи. Ошондой кыйынчылыктар болбош үчүн биз и так налевойдо окутуп атабыз да. Ошону гана 12 жылдык деп ирет деп коюу боюнча демилге көтөрүп жатабыз. Бул биздин окуучулар бүтүргөндө ошо дүйнөлүк глобалдык рынокто дагы өздөрүнүн ордун татыктуу табыш үчүн жасалып жаткан иш чара. Белгилей кетсек, үстүбүздөгү жылы өлкө бюджетинен министрликке 16 миллиард сом кошумча бөлүнгөн. Бул каражат мугалимдердин айлыгын көбөйтүүгө каралган. Мындан сырткары дагы 5 миллиард сом бөлүп берүү боюнча иштер жүрүүдө. 5 миллиард сом мектептердин материалдык техникалык базасын жакшыртууга, жылына бир жолу ак тапсырдоочу ремонт иштерин жүргүзүүгө жана мектептердин кошумча өнүгүүсүнө жумшалат. Билим берүү тармагында башка министрликтерден башка тармактардан эң чоң айырмасы бул көзгө көрүнбөгөн мазмун, содержание менен иштейсиз. Бул балага сиңип, ал баланы аны өздөштүрүп, түшүнүп, аңдап, аны жашоосунда колдонуп баштап, бул эффект көрсөтүшү бул 3 ай, 5 айда болчу нерсе эмес. Андыктан сиздерге айтып атам, нормативдик укуктук базалар, административдик жанагыл реформалар, андан сырткары ошо мектептердеги өзгөрүүлөр, лаборатория техникалардын жабдылышы, китептердин камсызталышы бул узун мөөнөткө жеткирбей чечебиз буюрса булар. Бирок мазмундун эффект берүүсүн сурап атсаңыз, бул эми бир аз убакыт талап кылат. Министрликте санариптештирүү дагы жигердүү уланууда. Ведомстводон маалым болгондой, бул жылы тармактын лицензиялоо жана аккредитациялоо чөйрөсү толугу менен санариптешет. Андан сырткары жалпы электрондук мектеп түптөлөт. Республика боюнча бирдиктүү электрондук мектеп куралат. Мындан ден соолугунун мүмкүнчүлүгү чектелген балдарга, кыргызча окууну каалаган этникалык кыргыздарга, мигранттардын балдарына жана башкаларга үйдөн чыкпай туруп билим алууга мүмкүнчүлүк түзүлөт. Айдар Темиралиев, Нурдан Сергеев, Пирамида.